урматтуу мекендештер, 9 май жеңиш күнү менен чын дилден куттуктайбыз. Кезинде душман менен салгылашып, кан кечип жүрүп, бизге бүгүнкүдөй жаркын күндө алып берген аталарыбызга түбөлүк тазим кылуу менен улуу жеңиш майрамыңыз кут болсун демекчибиз. Урматтуу биздин баатыр аталар, энелер, силер согушка кыпкызыл кан кечип жүргөн талаалар эрдиңердин аркасында бүгүн кыпкызыл гүлгө оролуп отурасыңар. Гүл заманды тартуулаган силер менен чексиз сыймыктанабыз. Эрдиңерди эч качан унутпайбыз. Улуу согуш өчүрө албаган демиңерди, ала албаган өмүрүңөрдү убакыт уурдап жыл өткөн сайын катарыңар азайып баратат. Андыктан көзү тирүүлөргө сый-урмат көрсөтүү, көзү өткөндөрдүн арбагына тазим этүү биздин милдетибиз деп эсептейбиз. Ар дайым жерге бизде тынчтык өкүм сүрүп, андай аламат согуш эч качан кайталанбасын. Өлкөбүз өнүгүп өскөн мамлекеттердин арасына кошулуп, элибиз башка мамлекеттер менен ынтымакта жана бирдикте жашасын. Майрамыңыздар кут болсун, урматтуу мекендештер. Жеңиш күнү алыстагы от болуп, көрүнчү эле араң жанган жок болуп, өрттү чаңды кечип чабуул салганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам баары жыттанган адамдардын самайларын ак чалган, көздөрүнөн жаш кыгырып шаттанган. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү. Күндүр мекенибиз эч тынбай, мартенбешин тектеп турган көз жумбай. Күндүр түндүр иште күйүп жанганбыз, жеңиш күнүн жакындатып алганбыз. Бул жеңиш күн майрам баары жыттанган адамдардын самайларын ак чалган, көздөрүнөн жаш кыгырып шаттанган. Жеңиш күнү, жеңиш күнү, жеңиш күнү. Апа кебай, биз бүт кайра келбедик, шибер кечип чуркаганды дегдедик.